Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Ушул видеону Москвада жүргөн досторго жөнөтүп коебуз. Анан менин инстаграмда жаңы болгондор каналыма катталып коюңуздар. Кыскача Москвадагы жаңылыктарды сиздерге чыгарып тура бермекчимин. Бүгүн ушул Дубровкага Тройка дүкөнүнүн экинчи филиалы иштеп баштады, ачылып. Биринчиси Братиславскада тартып жүргөнмүн көп эле. Кудай кааласа, мына маечи келгендерге, ушул Исанын атынан келдим дегендерге 10% арзандатып кылып берем деди. Классический спортивный кийимдердин тапканга болот. Кроссовкалар дагы бар экен, туфлилер бар экен дегендей. Спортивный кийинем деген жигиттерге дагы двойкалар өтө көп экен да. Линингтерики бар экен, Адидастыкы бар экен, футболканын түрлөрү бар экен. Бүгүн атайын фуршет кылып, мына келген клиенттерине атайын ушу шинниктерди коюп коюптур. Жакшылык менен баштаптыр да. Дубровканын биринчи выходунан чыгып туруп эле мына «Смешной цена» жазылган жанагы Вукс точка деген торговый центрдин үчүнчү кабатына чыкканда эле солдо турат, туугандар. Келе бересиздер, мына кийимдин түрлөрү көп. Мына көрдүк, а? Двойкалар бар экен, примерочный бар, кепкалар бар. Өзүбүздүн кыргыздарчы мындай чындап жаштар издеп издеп кийген кийимдердин таза тазаларын алып келип коюптур. Жүргүлө, мына көргөзүп коеюн. Мына төртүнчү, жок, үчүнчү кабатка чыгасыздар. Эскалатордон чыкканда эле, мына үчүнчү кабатка эскалатордон чыккандан кийин эле торговый центрде мына «Тройка мужской одежда и обувь» деп ачкан. 10дон 10го чейин иштейт. Анан чеке Москванын областтарына СДЭКтен жеткирет. Ага дагы байланыша бересиздер. Москва ичи дагы доставкалары бар. Өзүнүн страницасына өтүп дагы катталып койсоңуздар болот. Жакшылык күндөрдө жолугалы, туугандарым. Ассалому алейкум, поддержка кылалык.